Салам достор. Соңку учурда MCN Coin боюнча аябай көп суроолор келүүдө. Мен сиздерге так жооп берип коюуну чечтим. Анда бул тууралуу кенен айтып бериш үчүн 20-январга кайтып баралы. 20-январдагы стористерим менин кайрылуум. Мен блогерликтен тышкары дагы журналист, алып баруучумун. Тойлорду алып барам, иш чараларды алып барам, лотереяларды алып барам. Эгер лотереяларды алып барсам, демек мен уюштуруп калган болбойм да. Ал жака менин кызматымды сатып алышат, алып баруучулук кызматымды сатып алышат. Ошондой эле Кыргызстандагы бир криптовалюта иш чарасын алып баргам. Ошол иш чарасындагы видеону колдонуп, башка элдерге алгыла деп жүргөн экен. Мен силерге эч кандай криптовалюта сунуштабайм. Алгыла деп дагы айтпаймын, достор. Андыктан абайлаңыздар. Ошон үчүн урматтуулар, кимде ким мен видеомду таркатып, сиздин кызыңыз же болбосо, сиздин таанышыңыз, сиздин келиниңиз же болбосо дагы бирөөңүз ким болом, жакындарыма видеомду жөнөтүп, продукцияңыздарды сунуштабаңыздар сураныч. Бул юридикалык жактан сиздерди жоопкерчиликке тарта турган жумуш. Сиздерди эртең сотко берип койсом болот. Жогоруда видеодо көргөнүңүздөй эле MCN Coin'ду мен жарнамалап, реклама жасап же сатып алуу сунушун эч кимге киргизген эмесмин. Ошол күнгө кайтып келе турган болсок, мага 2 сааттык компаниянын ичиндеги кардарлардын арасындагы лотерея плюс кыргыз эстрадасынын ырчылары катышкан чоң концерттик программа болот, алып барып бересизби деп кайрылышты. Мен ошол күнү бош болгондуктан макулдугумду берип, иш чараны жөн гана алып барып бердим. Азыркы учурда кээ бир журналисттер, пабликтер учурдан пайдаланып, менин жүзүмдү жана сүрөтүмдү колдонуп, реклама кылган деген жалган маалыматты таркатууда. Бул жалган маалымат менин репутациямды каралоого жана жөн гана хайп кармоого багытталган. Эгер мен MCN Coin'ду рекламалаган, жарнамалаган видеороликтерим же болбосо социалдык тармактардагы публикацияларымдын далилдери бар болсо, Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын негизинде жооп берүүгө даярмын. Ал эми азыркы учурда менин видеолорумду далилсиз колдонуп, просмотр көбөйтүп, же болбосо каралап жаткан кесиптеш журналисттер менен Кыргыз Республикасынын мыйзамынын негизинде соттошууга аргасызмын.